Assalamu alaikum hurmatly mekendeshler, Janab Aytu kanalının katılımcıları. Bugün 20 yanvar 2022 yıl Jalalabad avtouna bazarındayız. Bugünkü çıkarışta Jalalabad avtouna bazarından esir Rossiya maşinalarda tartib ko'rsatgan harakat qilmoqchimiz. Andықтан biz bilan birga bo'lib like basib qo'llab turinglar. Buyursa bizden xizmat, sizlerden like basib qo'llab turinglar. Şu videoda like'ni mingdan oshirib tuğanlar. Andayn şu aldığı 4 döngülögü menen Semörkаны көрөлү. 2010-жылы чыгарылган тугандар. 1.6 радио 557 36 64 номерine байланышасыздар. Сиздерде эмес бага? Акчасы канча болот экен? Ээси жок экен. Жабыл экен да? Ээси жок экен. Андан кийинки мына ушул 07'ni görölü. Saz içinde oturup surayız. Kança da olur eкен. Buldağı 2007 yılı çağırıldı. Yok. 2013 yılı çağırılan tuğanlar. 1.5 abiyom. 223 97 97 00. Surayız kança da. Kança da otursa? 140 bin. 140 bin som otur tuğanlar mı? 140 bin som kemi var deydi. Жана ай көрсөткөн номерлерге дагы байлансаңыздар болот. Андан кийинки мына ушул Семөрканы көрөлү. Сиздерден бага? Канча достор муну? 150 миң. Жылыча? 2011. 2011-жылы чыгарылган тугандар. 150 миң сом болот экен. Ички абалындагы бир көрсөтүп коелу. Мына ички абалын көрүңүздөр. 150 миң кем бар дейт. 2011-жылы чыгарылган экен тугандар. Taraf basık şeklinde ilim kalıptır da. Ondan keyinki nasıl jasalgan Semörkаны көрөлүм да. İpkalar giyisip duruyor. 2009 yılı çağrılan 1.6 abiyom. Steyin sadece 222 28 00 37. Kaça dostlar da? 100? 200 ming som kemi vardı ötkende. İçki alalım görünsür. Salonu keltirip koysunlar odasın ha? 200 ming kemi vardı o tuğanlar. Nomerini gösterdik. Katı taşı gerek. Görüp özünüzler dağı baylansanızlar bulup buyursa. Жақсы. Жасап koysunlar da arkalardan emin olun ha? Jasalgan maşa eken tuğanlar. Görüp baylansanızlar bulup 200 ming som kemi vardı. Andan keyinki 07'ni görelim. Bu жазылып тұр номер, аз есіне сұрайт, артта жүрет. Қанша достар екен машинаны? Таппайлы қойлы дейді. Қайсыл аға? Екеуі? Бұлар қаншадан болады қанда біріншісі? 200. Жылыча? 2010 жылы чарылған, 200 миң сом кем бар. Екіншісі? Маркысы 2011. 2011? 230 миң бұл. Az екеуінің да алып көрсетті ортасын өте олайды. Görün şimdi. Bu 230, bu 200 bin. İçki alalım. Salonunu getirip koysunlar mı? Görseniz oladı onlar. Bunda aldım peşinde de ötürdüm. Ardından da bir görsötüp koyun. 599 numara. Numara yok bir şey var mı? Var eken. Adalıyken de. Numara yok var eken. Ondağı salon qaranızlar. Жүгілемдай алды өте кең болады да, көріңіздер. Өте соның кең отырасыз. Минген адам. Бұл 230 миң сом болады екен. Мына үшіншісі че? Сіз емес. Мына шул эко. Номеріңізді айтып қойың әмі. 774 80 93 80. Ушул номерге байланыстырып, мына екі WhatsApp-тағы бар дейді. WhatsApp-тан дағы байланышып дағы толығырақ маалымат алсаңыздар болады. Мына ушул 2 Семөркаға. Жақсы, содан жерсің қа? Ішін сөйл. Қайсыл? Мынау ба? 06-ны дағы сұрайлы дыйқан дейді. Жылы қанша екен ал сұрайлы ча? Жылы қанша отыр? Az қағаздар шейт, қағазын қойымды отыр шейт. 92, азына жүріп тұрған авалы. Ақшасы қанша ақшасы? Ақшасы 80 миң. 80 миң сом кем барды өткен туғандарына. 06. 20 жыл бір қол деймін. Bir qol 20 жыл мінген дейді туғандардың орансы. 20 жыл мін қойып тұр.
Siz номерге байланыш берет буюрса. Жанагы. Жана 2 семеркага номерине байланыш бересиздер. Буюрса 80 миң сом кем бар экен мына. Азыр биз кийинки Ниваны көрөлү. Сизден бака? 2011-жылы чыгарылган экен туугандар мына Нива. Российский номер транзит. 500 миң сом болот экен. 220 96 66 51 номерине байланышсаңыздар болот. 500 миң сом кем бар дейт. Мына эшигин ачылышын караңыздар, өтө сонун ачылат экен. Салон. Көрдүңүздөр? Нива сурагандарга 500 миң сом кем бар дейт экен. Бирок состояниясы жакшы экен. Транзит номери да айта кетейин. Мындай жерлеринде эч мындай чирик жерлери жок, таза машина экен. Көрүп эме алсаңыздар да болот. Нива сурагандар дагы аябай көп. Сизден мынабы? Родной краска. Родной краска барды. Канча? 65 жүргөн экен, мен айдап келдим. Айдап 70 миңди айдап келдиң да? Жакшы эме? Сонун экен, бир хозяин. Көрүнүшү да абал да жакшы экен. Жакшы, содан жерсин. Номериңизди айта эме алып койдук буюрса да. Жактыргандар болсо байланыш бересиздер. 2011-жылы чыгарылган 704 77 82 27. Сиздерден бе? Канча деп өткөн, ала билбедиңизби? Семерканы. Эси жок экен. Байтова. Сизденби бул? 06. Тазага 90-жылы чыгарылган экен туугандар. Гидравлика экен. Газ дагы бар. Gaz, benzin de var ki tuanlar. 180 bin son dolar. 551 43 96 43 numarına bağlanmışlar. Yıl ayında 772 43 96 43 numarına bağlanmışlar. 180 bin son. 7 litre расход. Gaz da var ki tuanlarına. Родной краска. Родной краска ki tuanlar. Ходовойда işi yok. Minişke değil mi? Ходовойда işi yok. Только minişke değil yani. Alastar minip ketsenizdер boldu ken. Başka hiç emesi yok deyitine. İçki salonunda görünsür. Жақсы екен. Çirigi izleben tapmayın. Çirigini daha izlep tapmayısın deyitine. Мыналарын көрдүр. Çirigi чынында мына эмеси жок экен. Көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр? Родной краска. Кичине эмеси кеткен жери бар. Аны эме экен. Моторун дагы ачып көрсөтүп коелу. Жана айтылган номерлерге байлансаңдар болот. 180 миң сом кеми бар буюрса. Кент бересиздер жакшы эле. Андан кийинки ушул 06. Сизден бака 06. Esi azıcık çıkıp attı da var. Esi çok ekan. Ondan keyinki naşul 06'ны. Qanchada otasiz? Российский temir nomer ekan tuandarına. 07. Assalomu alaykum aka. İşler yaxshi o'tdingizmi? Qanchada otasiz? 100'de otağız. 100 ming. Jilicha? 98. 98-yılı çıkarılgan. 100 ming. Motor karabka, ходовой bari joy. Motor, korobka bardығы жайында, чирге жоқ. Мына ички абалындағы салонда көрсөтүп коелу. Көрүңүздөр. 100 миң сом болот экен тугандар. Байланышып көрөсүздөр. Темир номер экен. Транзит эмес, темирдин. Ушул номерлерге номерин сурап алдык го. Номерин айтып коюң экен, номер сурап. 990 990 86 51 11. Ушул номерге байланышыңыздар буюрса мына. Байтова. 100 миң кеми бар дейт тугандар. Байланышып бересиздер. Андан кийинки мына ушул 06-ны көрүңүздөр. Бул дагы таза экен тугандар 06. 98-жылы чыгарылган экен. 1.6 объем. 551 42 55 50. Родной краска экен тугандар. Канча достар экен? 150 миң да. 150 миң. Болуптурмай. Сурачабы сөйлейли. Сурашат ата. Канча бериш? 120 беришти. 120 евро атат. 120 атат. Жаңа айтылган номерлерге байланышып жүрсөңүздөр болот. Родной краска. Негизи мындай турушу таза экен тугандар. Көрүнүп атсаңар өзүңүздөр да көрүп байланышып эмесиңиздер да болот. Жаңа айтылган номерлерге сүйлөшөсүздөр. Сизден бага 01 копейка. Эси жок экен. Мына семерканы караңыздарчы, бул семеркадагы таза мына классика экен, таза экен. Тонировка айниктери дагы эмес жок. УАЗ 2107 эме 07 2008-жылы чыгарылган, жылын айтайын деген. 1.6 объем. 500 менен 505 22 40 44 номерине байланышыңыздар. Ага, канчада отасыз? 180 миң. 180 миң сом өткөн тугандар. Заптын кабалын көрсөтүп коелу мына. Салон караңыздар. Салондагы жакшы экен. 180 миң сом кеми бар өткөн тугандар. Байланышып бересиздер. Андан кийин мына ушул Ниван ортороак Ниваларды көрөлү. Мына ушул Ниваны көрөсүздөр. Пронто Нива. 2002-жылы чыгарылган.
инжектор мотор гидравлика екен туғандар. 260 мың сом болды екен. 554 15 22 29 номеріне байланысыңыздар мына Ниваға. Көрдіңіздер де. Үстінде баллон да бар екен, запаска баллоны. Ешігі де ай мынай ұзын екен туғандар. Көрдіңіздер де, içi кеңір екен. Баллон. Жана ушул экранда жаңа көрсөткөн номерлерге дагы байланыш бересиздер бул Нивага дагы буюрса мына. Андай мына ак түстөгү Ниваны көрөлү. Канча деп атасыздар экен? 260 мың. Мотор көзөт, жүрүп турган кеми бар. 2008-жылы чыгарылган экен бар. Инжектор жан. Коробка инжектор дейт. 990 82 260 мың деп. Алдынан да бир көрсөтүп койлук. 71-26 номери. Салонда bir көрсөтүп койду. Ошол номерлерин айттык. Ошол номерлерди дагы эгер Нива сурагандар болсо, өткөндөрү Ниваны танытпай деп көп суранып атышкан. Өздөрү көрүп, байланышып эмесиңиздер да болот айтылган номерлерге. Сондар мына Жалал Абад базарына Волга машинасы чыгып тур, көрүңүздөр. Өтө мындай илгерки автомат машина болгон машиналардын бири мына. Көрүңүздөр. Булган. Өзү мындай чоң. А? Россияда бар. Эмеси канча дос муну? 150 деп атам. 150 мың атасы. Кеми бар. Kemi var. 150 мың kemi var da. Атам, өзү хардар келди, баса коргондон келдим, чакырып атат келди. Ha, bazar korgondan geldim. Çakır çat deyip alıp geldi hep. Alabız ötüne. Salon karanızlar, salon hazırkı çağın maşinalarda ile dadil eken. Görünüzler. 150 мың kemi var deyip onlar. Var жоғы өзүнүкү, родной deyip. Yok sonuna geldi görünüşü. Bunu bizge okşonları bine albayt deyip жаш балдар. Çoğun aksakallar жақсы minnet deyip. Bizge okşonları жақсы bine albayt bunu deyip. Şunday. Onlar. Bugün Жалал Абад базарында şunday. Bazar жақсы. Машинадагы бүгүн жүгүлөр көп түшүп турат андар. Биз колдон келишинче тартып көрсөткөнгө аракет кылдык. Сунуш пикирлер болсо комментарий калтырыңыздар. Каналга катталуу электер пастчата кнопкасын басып, коңгурчону басып турсаңыздар, бизден келген видеолорду биринчиден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.